Кудай бөдө келген жаратылыш кырсыктарынан сактасын. Жашоозга жаз келди деп сүйүнгөнү менен, анын артындагы жаан-чачындуу абарайы бир гана Кыргызстан үчүн эмес, дүйнөнүн айрым мамлекеттеринде чоң жоготуларды алып келүүдө. Адам өмүрүн кыйган суу каптаган аймактарда өзгөчө кырдал режими киргизилди. Областта бир гана Сузак районунда 3-чү даражадагы өзгөчө кырдал режими жарыяланды. Өзгөчө кырдал министри Бөбөк Ажикеев жана Жалал-Абад облусунун жарандык коргонунун башчысы Абсатар Сыргабаев сел алган аймактарда жеринде болуп, тийиштүү ыкчам тапшырмаларды коюп, бүгүнкү күндө короолорду тазалоо жумуштары колго алынып, келтирилген зыяндын ордун аныктоо боюнча атайын комиссия иштөөдө. Жамгыр жааган күндөн жалкап турган мезгилде кыргызстандыктар үчүн ойдо жок бүтпөгөн жылуу маанайды коштогон кабар айтылды. Кандай гана сапарлар орун албасын, кыргызстандыктар барган өлкөсүнөн жардам сурап, грант алып, маданияттуу кайырчынын ролунда болуп келгени маалым. Бул жолу Кыргызстан өзүнө эмес, достук мамлекеттеги Азербайжанга мектеп куруп бермек болду. Алган колдон берген кол жакшыраак деп айтылганы менен биздин өлкө тек гана алуучулардын айлампасында болчу. Кулак сүйүнсүн. Эми биз да кайсыл бир мамлекетте өз инвестициябызды салып жардам бере алган даражага жеттик. Кыргыз президентинин Азербайжанга болгон расмий сапарында бул жаңылык жалпыбызды кубантты. Демек, өлкө азыр өнүгүнүн туура жолуна түштү. Анын негизинде бюджет көбөйүп, экономика өсүп, жашоо деңгээли көтөрүлүп, курулуштар жанданып, жолдор салынууда. Мамлекет үчүн азыркы зарылдык жарандардын салымы тек гана стабилдүүлүк. 1-2 оозу менен чөптү куруу өргөндөрдүн ормон опузасына ишенип, ии деп берчип кетпестен, өлкөнүн өсүшүнө тынч туруп да салым кошсок, эртең бир гана эмес, бир нече биз салган инвестиция өсөрү анык. Жаз артынан бир гана сел ташкыны эмес, дыйкан таласындагы бышкан алгачкы түшүмдүн үзүрүн да көрсөттү. Кыргызстан боюнча Нокен районунун бүргөндү достук айыл аймактарында жашылча жемиш мөмөлөр биринчи бышат. Апрелдин 20-сынан тартып дыйкан таласында кулпунайлардын биринчи териме быша баштады. Мени төккөн дыйкандар үчүн кулпунайды өстүрүү да маселе эмес болуп калды. Кайда сатам, кай базарга чыгам деген баш оорутмай жок. Тала четинде алып кетчү кардарлар да дайын. Ар бир эмгектин мээнети акталсын деген жакшы тилек менен мен Диана Райымжанова сиздер менен 7 күн маалымат аналитикалык программасындамын. Саламатсыздарбы? Алдыда сиздерди өлкөдөгү маанилүү окуяларды камтыган апта хроникасы күтөт. 22 апрель дүйшөмбү, президент Садыр Жапаров Борбордук Азияга болгон сапарынын алкагында өлкөгө расмий сапар менен келген Улуу Британиянын тышкы иштер министри лорд Дэвид Кэмеронду кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргыз-Британ эки тараптуу кызматташтыгынын, анын ичинде саясий, соода, экономикалык, инвестициялык, энергетикалык жана транспорт тармактарындагы перспективалар тууралуу пикир алмашуу болду. Ал арада финансы министри Алмаз Бакитаев Вашингтонго иш сапарынын алкагында Дүйнөлүк банктын жана эл аралык валюта фондунун жылдык жолугушууларынын алкагында Өнүктүрүү банкы, Азия инфраструктуралык инвестиция банкынын өкүлдөрү менен жолугушту. Анын алкагында жалпы суммасы 42,64 миллион долларды түзгөн эки макулдашууга кол койду. 23 апрель шейшемби, президент Садыр Жапаров Ош, Жалал-Абад, Баткент жана Талас облустарынын бир катар аймактарында катуу жааган жаандан улам катталган селдин кесепеттеринен жабыркагандарга керектүү жардам көрсөтүүнү тапшырды. Ошондой эле бул күнү президент Садыр Жапаров аскер кызматчыларынын статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Максаты 20 календардык жыл жана андан ашык кызмат өтөгөн аскер кызматчыларынын аларга берилген кызматтык турак жайды менчиктештирүүгө мамлекет кепилдеген укугун ишке ашыруу болуп саналат. Ал арада KG Group курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Имамидин Ташев бир айга камакка алынды. Ал 2024 жылдын 22 майына чейин камакта болот. 24 апрель шаршемби. Бул күнү Сузак районуна 3-чү даражадагы өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Барпы, Кызылтуу, Сузак айыл өкмөттөрүндө турак жайлардын короолорун сел суулары каптаган. Көк Арт дарыясында суунун деңгээли көтөрүлүп, бир топ аймактарга кооптуулук жараткан. Президент Садыр Жапаров бул күнү мамлекеттик сапар менен Азербайжан Республикасына барды. Баку шаарында Кыргызстан менен Азербайжандын президенттеринин расмий жолугушуу аземи болуп өттү. Андан соң сапар алкагында бир топ иш-чараларга катышты.
Ал эми Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев расмий сапарынын алкагында Монголиянын премьер-министри менен жолугушту. Анда саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу маселелери талкууланып, тараптар кызматташтыктын келечеги тууралуу ой бөлүштү. 25 апрель бейшембе Түркияга дарыланууга жиберилген учкуч Кыргызстанга кайтып келди. Ал түрк дарыгерлеринин сунушу менен ооруканадан чыгарылды. Эми аскер калыбына келтирүү курсун Кыргызстанда улантат. Аны менен кошо учак кырсыгында жаракат алган жана Бишкек жылуулук электр борборундагы штаттык эмес кырдаалда жабыркаган дагы 3 мекендеш Түркияда дарылануусун улантууда. Бул күнү Бишкек шаарындагы 906,18 чарчы метр аянттагы суммасы 127 миллион сомду түзгөн 12 дана кыймылсыз мүлк мамлекетке кайтарылды. Бул сыяктуу фактыларды жана тиешеси бар кызмат адамдарын аныктоо боюнча тергөө жана ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. 26 апрель жума, президент Садыр Жапаров улуу атамекендик согуштун ардагерлерине бир жолку материалдык жардам көрсөтүү жөнүндө тескемеге кол койду. Чечим 1941-1945 жылдардагы улуу атамекендик согуштагы жеңиштин дүйнөлүк тарыхый маанисин, ошондой эле жеңиштин 79 жылдыгын белгилөөнү эске алуу менен кабыл алынды. Борбордук шайлоо комиссиясы Адыхан Мадумаровду мандатынан ажыратуу чечимин кабыл алды. Буга соттун чыгарган өкүмү негиз болгон айтылды. Адыхан Мадумаров 2009 жылдагы протоколдун айынан мамлекетке чыккынчылык кылган деп айыпталган болчу. Президент Садыр Жапаровдун Азербайжан Республикасына 24-25 апрелде мамлекеттик сапары болду. Сапардын алгачкы күнү Баку шаарында Зугулбар резиденциясында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен Азербайжандын президенти Илхам Алиевдин расмий жолугушу аземи болуп өттү. Андан соң өлкө президенти Илхам Алиев менен тар курамдагы сүйлөшүүлөрү болду. Жолугушунун жүрүшүндө соода, экономикалык, инвестициялык, энергетикалык, транспорт, айыл чарба жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө эки тараптуу өз ара аракеттенүүнү тереңдетүү маселелери талкууланды. Президент Садыр Жапаровдун Азербайжанга сапарынын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Андан соң Азербайжандын лидери Илхам Алиев менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында президент Садыр Жапаров жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн билдирүү жасады. Ушул эле күнү Садыр Жапаров менен Илхам Алиев Баку шаарынын борбордук көчөлөрүнүн бириндеги сейил бакта Кыргыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун эстелигинин ачылыш аземине катышты. Мамлекеттик сапардын алкагында президент Садыр Жапаров Азербайжандын жалпы улуттук лидери Гейдар Алиевди эскерип, анын күмбөзүнө гүл чамбар койду. Мамлекет башчысы ошондой эле Гейдар Алиевдин өмүрлүк жары Зарифа Алиеванын мүрзөсүнө да гүл койду. Белгилүү мамлекеттик ишмер Азиз Алиев менен профессор Тамирлан Алиевтердин да элеси эскерилип, мүрзөлөрүнө гүл коюлду. Сапардын экинчи күнү президент Садыр Жапаров Физули шаарына барды. Ал жактан аны Азербайжандын президенти Илхам Алиев өзү тосуп алды. Анда эки өлкөнүн лидерлери Хыдырлы айылында болочок орто мектепке мезгил кутусун салуу аземине катышты. Мектеп Кыргызстандын элинин бордош Азербайжан элине белек катары курулат. Кыргызстандын тышкы дипломатиялык мамилеси акыркы 3 жылда жакшы жагына өзгөрдү. Бир кездеги салкын мамиледен улам сырттын салган өлкөлөр менен азыр карым катыш жогорку деңгээлге көтөрүлүүдө. Муну өлкө башчысынын расмий сапарларындагы жагдай аныктоодо. Кайсыл мамлекетке барбасын кызматташтык, экономикалык, социалдык, гуманитардык, социалдык, маданий мамилелер бышыкталууда. Чоң долбоорлор ишке ашыруу боюнча эки тараптуу документтерге кол коюлууда. Президент Садыр Жапаровдун Азербайжанга болгон сапарында Кыргызстан донор катары мектеп салып берери маалымдалды. Кезинде мектеп эмес жакшы бир макет бере албаган өлкө бүгүн сыртка инвестиция салып жатышы мамлекеттеги шарттын жакшырысын, бюджеттин көбөйүшүн, экономиканын өсүп жаткандыгынын далили. Апрель айында достук мамилелер жогорку деңгээлге чыкты. Бирок бул айдагы сел суу ташкындары бир топ кооптонууга жеткирди. Сузак районундагы бир катар айыл аймактарда суу каптап, керектүү кызматтардын шаштысын алды. Каттуу жааган жамгырдын кесепетинен Жалал Абад облусунун бир канча район шаарларында сел жүрүп, үйлөрдүн короолорун суу каптаган. Сузак районунун Барпа айыл аймагынын насостук участкасында сел каттуу жүргөн. Мына залымы, үйүмү
3 комната үйім полный кірді, жарым болып тұрады. Айдана Мухаммед қызы селден жапа чеккендердің қатарында. Анын жашап жатқан үйіне чейін су керіп, бардық бөлмелерін су қаптаған. Учурда тиешті қызматтардың жардам менен толып қалған ылай сулар тазалануда. 7-де же 8-де ошо малдарда жарық эле болчу. Жарық болған үчін біліп қалдық. Үйлерге кірді. Ушунчалык мынау барабар болуп чачырап акты суу. Качан бузуп кететкенде өзүм жалгыз үйдө калып кеттим. Холодильнигим өлдү, бар жогум өлдү, акты. Мыягы магазин болчу. Канчалаган товарларым кетти бунун ичинде. Барпы айыл аймагынын насостук участкасында жалпы 52 турак жай бар. Анын 35-нин короосун суу каптаган. Ал эми андан сырткары 4 үйдүн ичине, 6 турак үйдүн жертөлөсүнө жана 8 мал сарайга суу кирген. Кырдаалды жөнгө салуу боюнча штаб түзүлүп, жарандык коргоонуу кызматтары тартылган. Бүгүнкү күндө эртеменки 8-ден баштап бардык жарандык коргоонуу кызматтары тартылып, тазалоо иштери жүрүп атат. Короолорун бүгүн кечке чейин тазалап, иритке келтирип беребиз бул жерден. Эми азыр ушул кайталанбоо үчүн азыр проектилер бүтүп калды. Дамба жасап, сел аркты чоңойтуп, ушул каналга чөтүрөн кылып, азыр быйыл жасап бүтүрөбүз. Ал эми учурда тийиштүү кызматтар келтирилген зыяндарды жеринде карап чыгып, тактоо иштерин жүргүзүп жатышса, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тосулуп калган арыктарды техникалардын жардам менен тазалоо жумуштарын жүргүзүшүдө. Азыркы мезгилде өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жалпысынан 57 кызматкер тартылган. Ошондой эле бир эскаватор, 2 кооба үлгүсүндөгү автоунаалар тартылып, ушул жердеги сел сайлардын, сел арыктардын толуп калган жерлерин тазалоо иштери жүргүзүлүп жатат. Мындан сырткары Сузак райондук жарандык коргоонуу кызматтары тарабынан 3 кооба, ошондой эле 4 эскаватор МТЗ 80 үлгүсүндөгү жана бир суу соруучу автоуна тартылып, бул жерде түнү менен жана бүгүн күндүзгү күнү дагы жумуш уланууда. Ар бир жарандынын ден соолугу маанилүү. Аймакка дарыгерлер тартылып, тургундарга биринчи жардам көрсөтүүдө. 9-дарда келгенбиз бул жака. Келгенде элдер уже чыгып атышкан экен. Анан жолдон давлениясы барлар, ошол көп неме кылды да, кайрылды да. Анан ошол давлениясын өлчөп, дарыларын берип, биринчи жардамды көрсөттүк. Анан если ушундай эме бул давлениясы түшүп аткандарга укол кылдык, больницага алып барган учурларыбыз да болду. Кокту колоттордон түшкөн сел ташкындары облустун Токтогул, Аксы, Базар Коргон жана Жалал Абад шаарларында да жүргөн. Аларды жөнгө салуу өз убагында жүргүзүлүп, баардыгына жарандык коргоонуу кызматтары тартылып, тийиштүү жумуштар аткарылган. Ильяс Турдубай уулу, Чыңгыз Абдыкадыров, Сузак району. Сузак гана эмес, мындай абал Нокен районундагы Момбеков айыл аймагынын Бостон айылынын жашоочуларында шайналды. Кезек кайрадан эле кесиптешим Ильяс Турдубай уулунда. Силерге жеттиби, жетпедиби? Мына бизде эс кочкордо да кара. Коктук олоттон топтолуп, жогору жактан айылды көздөй сел каптаганда өзгөчө кырдаалдар кызматына маалымат түшкөн. Кызматкерлер ыкчам тийиштүү чараларды көрүп, биринчи кезекте Момбеков айыл аймагынын Бостон айылынын жашоочуларын коопсуз жайларга көчүрүүнү колго алышкан. Мындан улам адам өмүрүнө коркунуч келген эмес, бирок 42 турак жайдын короолорун жана 3 үйдүн ичинин ылай суу каптаган. Сел тоспого жеттик, сел тоспогону барып, биз жеткенден кийин 15 минутада сел тоспого суу келип, аталган сел тосподон тоспону 15 минутанын ичинде толтуруп, ал жерди жарып калгандыктан сел тосподу жаргандан кийин ал жерде суунун көптүгүнө байланыштуу ал жерди таштап ылдыйкы зоналарга чоң коркунуч жаралгандыктан 300 турак үй 2,5 сааттын ичинде эвакуация болду. Райондук жарандык коргоонуу кызматтары толугу менен тартылды. Ушу өзүңөр көргөндөй эле ушу кечээ кечкен маал саат 8-9 ушу сел каптуу келди. Ушу алды жактан 8-5 район деген жерлерден сел келди. Ушу өзүбүз кечкурун зоро качып кутулуп калдык. Мен үйдөгүлөр биринчи кечке маал саат уккандан кийин үйдөгүлөр алып чыгып кеткем үйдөн. Андан кийин мен каярдан кайтып келип өзүм үйлөр бир сыйра карап коеюн деп келсем алгына чейин эле сел башы келгенден кийин эле мыяктан суу укмуш басып кетип үйлөр экшине кирди. Кыняга кирди. Аткана, малкана, койкана ушул эшиктин алдын сразу бирип билип коюп турган болуп турат.
Биз азыр Момбеков айыл аймагынын Бостон айылында турабыз. Бул жерде мына селдин кесепетинен турак үйлөрдүн короолорун мына ушундай ылайка суулар каптаган. Ал эми Умушевтардын үйүндөгү суу эки тараптан суу келип ылайка сууга толтурган. Бир эле короолордун эмес, ички бөлмөлөрүнө дагы суу киргендиги байкалат. Аким Момошов Бостон айылынын тургуну. Анын үйүнө эки тараптан кыян суулар кирип, короолорун ылай суу каптаган. Аким мырза селдин биринчи жолу капташ эместигин айтып, 5 жылдын ичинде 4-үнчү ирет келгенин айтат. Бул ирет суу көп келгендиктен үйдүн ичине чейин кирген. Эми мен суроонарым бул ушул участокто жашаганга болбой калды. Бир башка жака биз үйдө да сурак кылдык эле, бир мамлекет жардам берсе ушул жерден көчүп кеткенибиз эле жакшы болот. Айла кетти. Күн бир көлдө эле биз ойлонобуз, Кудай сакта сел келбесе экен деп. Анан эми ушу суранышым ошол эми жардам кылып бир компенсация башка болобу, иши кылып бул жерден башкага көчүш керек деп бери. Эң уйгу болду. Ушул айылда эң көп кирген ушул болду. Мындай ылай суулар каптаган турак үйлөрдүн жана бир мектептин короосун тазалоо жумуштары жүргүзүлүүдө. Андан сырткары тийиштүү кызматтар тактоо жумуштары менен алек. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалары тартылып, арыктар тазаланууда. Бүгүнкү күндө дагы райондук жарандык коргоону кызматтары толугу менен атайын техникалары топтолуп, погрузчиктер, экскаваторлор жалпысынан бир 30га жакын чоң техникалар, атайын техникалар тартылды. Азыркы учурда тазалоо жумуштары жүрүп жатат. Бостон айылында катталган сел Ош Бишкек жолунун 510 чакырымында дагы айдоочулардын өтүүсүнө тоскоолдук жаралган. Анткени коктук оротордон түшкөн сел арыктарга батпай, мына ушул жол аркылуу кийинки айылга суу каптаган. Өз убагында өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан тазалоо жумуштары жүргүзүлүп, учурда Ош Бишкек жолу үзгүлтүксүз айдоочулар каттап жатат. Эскерте кетсек, жеринде өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев жана Жалал Абад облусунун жарандык коргоонунун башчысы Апсатар Сыргабаев жеринде болуп, тийиштүү ыкчам тапшырмаларды койгон. Ильяс Турдубайулу, Буркан Матов, Нокен району. Негизгиси апрель айы жаан чачындуу келди. Андан калса жума башында башталган жамгыр кээде гана селдеп калбаса, күндүн көзү көрүнбөй жааган жамгыр аптага созулду. Албетте жаратылыш кырсыгын кайдан деп болбойт. Бирок жаз келгенден тарта эле атайын кызматтар жарандарды өз короосунун четиндеги арыктарды тазалоого чакырышат. Айрым убакта чабылбаган арык, таштандыдан арылбаган каналдар суу батпай короону жайпап кетти. Жаткан көрүнүштөр да жок эмес. Ошондуктан буга кайдыгерлик кылганга болбойт. Учурдагы тазалоо иштери келтирилген зыяндар кызматтардын жигердүүлүгү кандай болду деген суроо менен маек куруу максатында биз судьябызга Жалал Абад областык өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын башчысы Абдулнасир Закировду чакырганбыз. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Эң алгачкы эле суроо учурда областагы селден кийинки абалдан жоюу иштери кандай болуп атат? Тазалоо иштери боюнча кеп баштасаңыз. 29 жолу Жалал Абад облусунун аймагында сел суулар түшкөн. Бул болсо Аксы, Сузак, Ала Бука, Нооккен, Базар Коргоон райондорунда жана ошондой эле Жалал Абад шаары, Майлуусу, Таш Көмүр шаарларында жүргөн бул селдер. Селдин кесепетинен 703 турак үйдүн короо жайларын каптап кеткен, анын ичинен 39 турак үйдүн жертөлөсүнө жана үйлөрүнө кирген. Ошондой эле 3 турак үйдүн үйдү авариялык абалга келүү деген тыянакты азыркы мезгилде жарандык коргоонуу кызматтары алдын ала маалымат берип жатышат. Дагы көзөмөлгө койгонбуз. Эгер чындап эле эгер авариялык абалга келген болсо, анда камсыздандыруу тарабынан камсыздалган турак үйлөр болгон болсо, алар камсыздандыруу тарабынан жана ошондой эле биздин өзүңүздөргө белгилүү болгондой бул чаралардын баардыгын Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоев өзүнүн көзөмөлүнө карап турат. Жабыркаган жарандарга жардам берүү жагын тапшырма коюлган азыркы мезгилде. Өзүңүзгө маалым болгондой эле сел жүргөн аймактарда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен Бобек Ажикеев өзү да келип жеринен көрүп таанышып кетти. Силерге кандай тапшырмаларды коюп кетти? Аны аткаруу кандай жүрүп жатат?
президенттин атайын тапшырмасы менен өзгөчө кырдаалар министри генерал-майор Бобек Эргешевич Жалабат, Баткен, Ош областтарынын аймагындагы кырдаал боюнча ордунда келип, көрүп жана ошондой эле жергиликтүү бийлик тармактарына, ошондой эле өзгөчө кырдаалар министрлигинин кызматкерлери тарабына сел суулар түшкөн жана ошол турак үйлөргө жайпаган жерлерди тазалоо иштерин жүргүзүү. Ошондой эле ошол сайдын сел суулар агуучу дарыялардын жээтиндеги турак үйлөрдү жергиликтүү бийликке көчүрүп чыгаруу тапшырмаларын койду. Мындан сырткары ошол сел арыктар мурун түшпөгөн жерлерден дагы бир сыйра анализ жүргүзүп, эгер түшкөн жерлер болсо, аны сел арык казуу иштерин өзгөчө кылган министрлигинин кызматкерлерине тапшырма койду. Сел тазалоо иштерине сиздерден канча техника тартылды? Ошондой эле жаранды коргоону, анан ошол ар бир жарандагы тазалоодо өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүштү э, салым кылыш? Ооба, бул 20-сынан 26-сына чейинки сел сууларда каттоодо жалпысынан 34 бирдик техника, 361 кызматкер жана 36 суу соодуруучу аппараттар бул өзгөчө кырдаалар министрлиги тарабынан тартылды. Мындан сырткары жарандык коргоонун кызматтарынан 912 кызматкер, 122 атайын техникалар тартылып, жана мен ушу атайын жарандарга ыраазычылык билдирип кетким келет. Себеби бул сел суу түшкөндө, түшкөн мезгилдерде аябай көп жерлерден түштү. Ошол мезгилде биздин өзүбүздүн күчтөр жана жергиликтүү жарандык коргоо кызматтарынын күчтөрүнө карабастан жергиликтүү тургундар өздөрү жапыртырмак чыгышып, жалпысынан 754 жаран ушул биз өзгөчө кырдаалдар жана кырсыктар катталган жерлерде жардам берип жүрүштү. Мындан сырткары өздөрүнүн жеке техникаларын айдап чыгышып, бул жерде 76 техника катталды азыр бизде. Ушул жарандар өздөрүнүн жанынан күйүүчү майларды куюп, ушул кырсык болгон жердеги кырсыктарды жоюу үчүн жардам беришти. Ошондой эле айтсаңыз, алдыдагы аба ырайы кандай болот? Дагы да сел жүрүү коркунучу барбы же жокпу? Бул кийинки жаңы башталган апта кандай болот? Жаан чачынды келеби? Кыргыз Республикасынын аймагында сел жаан чачыны алдын ала байкалууда. Ошондуктан ар бир жаранга ушул өзүбүздүн айлана чейрегибиздеги арык чөнөктөрдү тазалоо жана биздин өзгөчө кырдаалар министрлиги тарабынан дагы ушул сел арыктарды тазалоо иштерин тездетип жатабыз. Кийинки келе турган жамгырды дагы ушул кырсыксыз өткүзүү максатында. Аны айта кетсеңиз, ушу жаз келери замат сел менен кошо эле жер көчкү коркунучу дагы күч алат. Учурда областта канча жаран ушу көчкү кооптуулук абалда жашап жатышат? Аларды көчүрүү иштери кандай жүрүп жатат? Жалпысынан 1067 кожолук бул ушул кооптуу аймакта жашап келишет. Жыл башынан эле өзгөчө кырдаалар министрлиги тарабынан атайын эскертмелер район шаар мэрлери акимдерге эскертме берилген. Мындан сырткары район шаардагы өзгөчө кырдаалар министрлигинин атайын кызматкерлери менен кызматкерлери айыл өкмөттөргө жана ошол кооптуу аймакта жашаган жарандарга эскертүүлөр таратылып, жалпысынан ошол жерде жашаган убактылуу көчүрүү иштерин жүргүзгөн. Мындан сырткары 271 кожолукту биротоло көчүрүп чыгарышкан быйылкы жылы. Дагы мол жаан чачын өткөнүнө байланыштуу кечээ күнү министр Бобек Эргешевич өзү атайын жыйын өткүзүп, департамент мониторинг жана жер жерде иштеген кызматкерлерге атайын тапшырмалар коюлду. Ушул кооптуу деген көчкүлөрдү кайрадан бир сыйра анализдеп чыгуу тапшырмасын коюлду. Бул жума жаанчыл келип сиздерде бир топ эле кесип түйшүгүн тарттырды. Сиздерге күч, кубат тилейли. Ал эми биз алдыга карай көрсөтүүбүздү улантабыз. Акыркы учурлардагы жааган жаан чачындын кесепетинен көптөгөн айылдарды суу каптап, эгин талаа үйлөргө чейин жараксыз абалга келтирилди. Мындай абал 2 жыл мурун Сузак районундагы Атабеков айылында да өз таасирин тийгизген. Кесепеттерди жоюу максатында президентке чейин кайрылган айылдыктардын көйгөйү чечилип, Чангисай дарыясы бекемделип, жашоочулар бейкапар жашап калышкан.
Жыл сайын жаз мезгилинде тынымсыз жааган жамгырдан улам Чангетсай дарыясы аркылуу аккан суунун нугу көбөйүп, Атабеков айыл аймагына караган Түркабат жана Кызыл Багыш айылдарын сел каптайт. Бул көйгөй 1989 жылдан бери жаралып, акыркы сел 2022 жылы катталган. Бул аралыкта 20дан ашуун үй жараксыз абалга кептелип, жыл сайын жаз мезгилинде айылдыктар кооптонуп жашап келген. Кызыл Багыш айылында 410 кожолуктан көп эл жашап, Түркөбат айылында 100дөн көп кожолуктан көп эл жашап, суу ашканда şu айылдарга суу кирет. Андан тышкары суу ашканда бул айыл чарба багытындагы жерлерде 200 гектардан ашык суулуу айдоо жерди суу басат. Атабеков айыл аймагынын Чангетсай сайынын жээгин бекемдөө үчүн 350 метр жерге дамба куруу пландалууда. Бул дамба бүтүп калса 1350 гектар айдоо жерлер менен 2000ге жакын кожолук сел коркунучунан сакталат, коркунучунан. Жергиликтүүлөрдүн көп жылдардан берки бул көйгөйү менен өлкө башчысына чейин кайрылышкан. Натыйжада өткөн жылы дарыянын кооптуу аймактары бекемделди. Садырныгы жайышка кайрылуу жасаганбыз. Ал бул кайрылууну четте калтырбастан бизге көңүл буруп, бизге өз убагында жардамдарды берип, мына 2 жылдан бери эч кандай кооптуу абал түзүлбөстөн тынч жашап калдык. Жамгыр жаамактык башка нерсе жаса дагы бемалар бала чакабыздын алдында коркпой үркпөй жашап келип атабыз. Ошондуктан биздин жетекчилерибизге, садырны кожоюбузга чоң рахматтарды айтабыз. Кылган иштери жакшы натыйжаларды берип атат. Дарыянын Жалал Абад облусу менен өткөн аралыгы 50 чакырымдан ашат. Бул тилкеге мамлекет тарабынан 350 метр дамба курулду. Ушул учурда Атабеков айыл аймагында кооптуулук жок. Өзгө чагырдаалар министрлигинин авариялык калыбына келтирүү чараларын планына киргизилип, аска таш менен бекемделген. Азыркы учурда жалпысынан 340 метр бекемделген. Азыркы учурда бул жерде кооптуулук жоюлуп, эч кандай селдерде ашып кетүү коркунучу жок. Чангетсай дарыясы Сузак районунун Барпы, Атабеков жана Сузак айыл аймактарын аралап өтөт. Ушул учурда Барпы жана Сузак айыл аймактарынын айрым тилкелеринде кооптуулук жаралган жагдайлар бар. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Сузак району. Демек, бул жаратылыштын кесепети да деп кол кооштуруп олтура берүү да туура эмес. Дарыя жээктерин бекемдөө, дамба куруу, тазалоо жумуштары так жүрсө абал кооптуулугу азаймак. Албетте, анын артында чоң каражат. Бирок азыр мамлекет баштагыдай мажуру эмес, көйгөй көтөрүп барса, долбоору даяр болсо, сметасын карап, каражатын чечип бере турган шарт бар. Болгону бала эл абаса тамак кайда. Тиешелүү жетекчилер жергиликтүү эле кооптуулук жараткан кырдалды алдын ала көрүп, андан сактануу аракетиндеги кагазын даярдап барса, мамлекет өз жарандарынын коопсуздугун кантип баш тартат. Маселен, Чангетсайдагы сел ташкынынын көйгөйүн президентке чейин көтөрүп, өз маселесин чечип алган айылдыктардын аракети муну бышыктап турат. Токтогул ГЭСи бул өлкөдөгү суу менен иштеген электр энергиясын өндүрүүчү эң ири станция болуп эсептелинет. ГЭСти иштөө мөнөтү убагына келип эскиргендигинен электр энергиянын үзгүлтүксүз берүү максатында ГЭСти модернизациялоо долбоорунун алкагында жылда бир гидроагрегат жаңыланып жатат. Бүгүнкү күндө социалдык тармактарда токтогул суу сактагычындагы сууну сырткы өлкөлөргө сатылып жатат деген маалымат тараган, бирок бул маалымат чындыкка дал келбейт. Анткени адистердин айтымында учурда токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 7 миллиард 434 миллион куб метрди түзөт. Бул кышкы жана күзгү керектөөлөрдөн чыккан суунун көлөмүн көрсөтүп турат. Ал эми адистер дал ушул суунун көлөмү бул ушул учурдан баштап дагы көбөйүп, кийинки кыш күз айларына чейин суунун көлөмү дагы көбөйүүсүн белгилеп жатышат. 2023 жылы 12,2 миллиард кубометр суу келди бир жылдын ичиндечи. Ал 98% түздү да көпчүлүк нормаданчы. Ошол баягы токтогул суу сактагычта суунун аз болгонунун эң негизги себептеринин бири ушул суунун дарыялардан келип токтогул суу сактагычка келип кошулган суунун көлөмү аз болуп атат да. Эми ал канчалык деңгээлде аз болгону бул
ар жылда ар кандай жаралтыш шарттар болот экен, ошого байланыштуу болот экен да, аны мындай биз эчтерсе кыла албайт экенбиз. Суу сактагычка өткөн суткада орто эсеп менен секундасына 684 куб метр суу дарыялардан агып келип кошулса, ошол эле суткада суу сактагычтан орто эсеп менен секундасына 137 куб метр суу токтогул гэсинин гидроагрегаттар аркылуу өткөрүлүп, 3 667 000 киловатт саат электр энергиясын өндүргөнгө пайдаланылган. Аталган гэсте жумуш өз нугунда улантылып, адистер тыным албай иштөө менен алек. Бардык кызматчылар иштеп, жакшы иштеп келатабыз, бирок мынго соц тармактарда акыркы убактардагы жалган жалоо чыккан немелер бүттүк эле биздин энергетиктерди кейитет да. Анткени ошонун бири кичине чындыкка жатса да бир жөн эле. Мынгул мен бир суроо бергим келет элге дагычы. Тегирменде суу сатылабы же ун сатылабы? Биздин дагы токтогул гэстин негизги кызматыбыз электр энергияны чыгаруу. Бизден ар бир чыккан суу электр энергия болуп өндүрүлүп, андан кийин элге таратылып иш жумуш кылып атабыз. Токтогул суу сактагычынын суусу токтогул гэсинен агып чыгып, өзүнөн ылдый жайгашкан 4 гэстин трибуналары аркылуу иштетилип, электр энергиясын өндүрөт. Ал эми ар бир өндүрүлгөн электр кубатын атайын коюлган пломба басылган жабдыктар эсептейт. Ага кошумча электр станциялар ачык акционердик коому өзүнө караштуу гэстердин гидроэнергетикалык иштөө ыргагы тууралуу толук маалыматты координациялык диспетчердик борборуна берип турат. Ар бир суунун чыгышы көзөмөлдөн турат. Мындан сырткары бизде онлайн камера бар, бүттүгү көрсө болот гэсте кандай процесс жүрүп атканын. Жалпысынан ошо көзөмөлдөн турат. Мындан сырткары бизде ситуационный центр деп коет Бишкекте. Ошондо бардык процесс көзөмөлдөн турат. Бул сууну сатуу деген бул мен айтсам бул болбой турган нерсе. Демек токтогул гэсиндеги сууну сатып жиберүү мүмкүн эмес. Анын үстүнө азыркы учурда гэстин 2 гидроагрегаты реконструкция болгондон кийин атайын борборго уланган 100 чукул видео байкоо орнотулган. Аны менен үзгүлтүксүз көзөмөлдөнөт. Бул жерде биздин токтогул гэстин жогорку деңгээли бул онлайн менен көрсөтүлгөн борбордук бардык жака чыккан, ал жерде бул жерден көрсөтүп турат. Биз ошого жараша расчетту алып притокту расходту средний суточный это ошолорду биз санап турабыз. Бизде дайыма ушул кандай болуп иштеген гидроэлектростанциялардагы генераторлордун баардыгы ушул мына компьютер боюнча чыгып турат. Ушул боюнча карайбыз. Мынакей бул жерде таш көмүр кесинде Шамалды сай, Куруп сай кес, Токтогул кести көрсөтүлүп турат. Генераторлордун иштегени мындай кызыл менен иштеп аткан генератор кызыл менен көрсөтүлөт. Ушул жерден болгон кубаттуулуктар, канча суу кетип атат, ушулардын баардыгы ушул жерге чыгып турат. Ошондуктан бизде баардыгы ачык айкын деп эсептейбиз. Ушул тапта токтогул кесинде кайрадан эле күз кыш айларына карата даярдыктар кызуу башталган. 3-чү агрегатты оңдоо түзөө жумуштары жүрүүдө. Муну менен дагы 50 жылга чейин агрегаттардын иштөө мүмкүнчүлүгү кеңейүүдө. Токтогул суу сактагычындагы сууну коңшу өлкөлөргө сатып жиберүү дээрлик мүмкүн эмес. Себеп дегенде токтогул кесинен агып чыккан суу токтогул кеси аркылуу электр энергия өндүрүлүп чыгат дагы, андан кийин Куруп сай кесине түшөт бул суу. Куруп сай кесинен электр энергияны өндүрүп таш көмүр кесине түшөт. Таш көмүр кесинен Шамалды сайга, андан Үч коргон кесине ар бир кеске суу барат дагы электр энергиясын өндүрүп чыгат. Ар бир канча, ар бир станция канча электр энергияны өндүрүп атат, бул атайын пломбаланган баягы ченөөчү аппараттардын негизинде көрсөтүлүп турат. Токтогул суу сактагычтагы суунун көлөмү негизги эки факторго көз каранды. Биринчиси суу сактагычка агып келген суунун көлөмүнө, ал эми экинчиси андан агып чыккан суунун көлөмүнө. Суу сактагычка агып келген суунун көлөмү жаан чачынга, мөңгүлөрдүн эришине жараша жаратылыш шарттарына байланыштуу болсо, суу сактагычтан агып чыккан суунун көлөмү өлкөнүн электр энергиясына болгон керектөөсүнүн көлөмүнө жараша болот. Суу сактагычтагы суунун азайуусунун негизги себеби өлкөдөгү электр энергиясына болгон керектөөнүн күндөн күнгө өсүп жаткандыгына байланыштуу экендигин адистер билдирет. Нара Жапарова, Бурханбек Маатов, Каракөл шаары. Баса.
Энергетика Кыргызстандагы эң ири тармак. Сырттан келген каражаттында көпчүлүгү бул тармакка таандык болуп келгени менен натыйжалуу бир иш аракет калыбына келтирүү, жаңылуу иштери дерлеке болбой келгендигин эми ачыкталууда. Эскергендерди алмаштырбасак, абал кризистик кырдаалга жетип калышы боюнча өлкө башчысы өзү үн катып, реконструкциялоо жумуштарындагы убактылуу өчүрүүлөргө барбаса болбой тургандыгын эскертип өткөн. Жалгыз эле токтогул суу сактагычын Олтурбастан Камбарата 1 гэсин ишке киргизүү, Камбарата 2 гэсинин толук кубатылыкка иштешине мүмкүнчүлүк түзүү боюнча иштер башталды. Кылым көтөлүү аталган бул курулуш ишке түшсө, Кыргызстанда электр энергиясына тийиштүү маселелер толугу менен чечилип, электр энергиясын экспорттоочу да өлкөгө айланат. Суу бардык өзөктүн тамыры. Бир гана энергетикада эмес, дыйкан үчүн талаа иштеринде да кан тамыр. Ансыз эккен түшүм мол болмок турсун, өспөй куурайт. Жан чачын суу ташкындарды жаратпаса, дыйкан үчүн жакшы. Мол түшүмдүн негизгиси дыйкан талаасында алгачкы түшүм бышты. Кыргызстанда анын түштүгүндө биринчи жолу кулпунай бышты деп айтууга болот. Негизи мындай кулпунайлар достук бүргөндү айыл өкмөтүндө жылда ушундай апрель айларынын 20-сынан баштап иштей баштайт. Улукбек Жолдошев биринчи жолу 50 сотук жеринде эгилген кулпунайдын түшүмүн жыйноду. Буга чейин жашыл чеккен дыйкан кулпунай кирешелүү болгондуктан тандап алганын айтат. Быйыл ошо кулпунай жаатында бир көрөлү деп көрдүк. Быйыл биринчи жолу эгишибиз. Куда каласа жакшы түшүмү. Жерди караса, жер ушу дыйканды бага, о кандай деп ойлойсуз? Улукбек мырза, мисалы жакшы эле болуп тур эм? Ооба. Туура, эми жерди багыш керек, анан жер анан бизди багат да, ошондой эле ойлойм. Жылына бул мезгил теримчилер үчүн да кирешелүү убак. Аксу районунан келген Адашкан эжей мейманчылыкка келгенче эле терип бир аз да болсо каражат тапсамбы деген ойго келген. Кызыгып атам мен дагы. Чыкса болот экен да. Эми аялдарга, кыздарга иш жакшы экен. Иштесе болот экен. Мында жалпысы 10го жакын теримчи бар. Күнүмдүк мээнетти 1000 сомдон бааланат. Учурда кулпунайдын биринчи терими бышып калды. Киреше дагы бир айга созулат. 20,000 көчөт эгилген чакан жер эмгикти актарына дыйкан ишенет. Эми биз дыйкан катары эсептедик. Азыркы учурда биз 300 граммды молжолдоп атабыз. Эми 300 грамм берсе, ошо мээнет тактап калса керек деп ойлоп атабыз. Ар бир көчөттөн. Бүргөндү достук айыл аймактарында акыркы убакта жашылча эккен дыйкандар кирешелүү деп кулпунайды эгүүгө жапырт колго алышты. Казакстан, Россиядан келген кардарлар талаа четинен эле сортуна жараша сапатына карап алып кетишет. Азыркы баа 250 сомдон 300 сомго чейин болууда. Гүлжан Амөндөева, Жанузак Нурдавлет уулу, Нокин району. Таңдан кечке күнгө күйүп, кетмен колу кубарган дыйкан бабанын ак эмгеги мол болуп акталса, элдин да дасторконунда толчулук, молчулук орун алат. Алар биздин бир жылдык азык түлүк коопсуздугун, биздин көйгөйүн чечкен жер баатырлары. Азыр экономикалык сабаттуулук дыйкандар үчүн да маанилүү болууда. Бир эккен түшүмүн жакшыбы, жаман болобу эрикпей эле элге берчү. Кирешесин чыгымын актачу эмес авал болсо да кыйла эле. Азыр болбосо андай нерсе жок. Жер иштеткендер да кирешелүү өсүмдү көстүрүп, жакшы жашоонун жолун тандоого өтүштү. Анын бири сиздер көргөн кулпунай. Жакшы өстүрүп багысынын келтирсе эле 50 сотук жердеги киреше миллиондон ашат. Ар бирибиздин короозда бышкан мөмө жашообуздагы сарамжалдуулук өлкөбүздө болсо, тынчтык болсун, амандырыңыздар.